Кандайсыздар? Жаңы бир платформага кирип жатам. Бул платформага азыр көрсөтөм. 10 доллар салып алышыбыз керек акча салыш үчүн. Мынакей, бул жерди басасыздар. Ушул жерди басып, анан бул жерден адрес копировать этип аласыздар. Ушул адреске акча которосуздар. 1-3 мүнөттүн ичинде түшөт. Анан могу жерге пайда болуп калат. Анан задание аткарасыздар. Задание аткарганда сиздер үчүн VIP 1 ачылат. Мынакей, бул жерден көрсөңүздөр болот. Ушул жерге кирип, VIP 1дин заданиясын аткарасыздар. Ошондо 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар иштесеңиздер болот. Дагы бир задание аткарабыз. Аткарып алдык. Эми ушул акчаны чыгарууга коебуз. Виздрафты басып, азыр бул жердин баардыгын толтуруп чыгышыбыз керек. Мына, достор, 2 доллар деп жаздык. Бул жерге номерибизди жаздык, бул жерге TRC20нын адресин жаздык, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Мынакей, успешно акча кетти. Мына, достор, 15тен 44 мүнөт өткөндө 2 долларды биз Binanceка чыгардык, Binance кошелегибизга. Мына, достор, 2 доллар Binanceка дагы келип түштү. Мына, 2024, 15тен 45 мүнөт өткөндө биздин Binance кошелегибизга келип түштү. Мына, бул жакта 15тен 44 мүнөт өткөндө чыгарганбыз, тиги жака 15тен 45 мүнөт өткөндө Binanceка түштү акчасы. Эми VIP тарифтери боюнча, VIP 1 тарифинде 10 доллар салып, күнүнө 2 доллардан иштейт экенбиз. VIP 2 тарифинде 68 доллар салып, күнүнө 13 доллар 60 центтен иштейт экенбиз. Ал эми VIP 3 тарифинде 268 доллар салып, күнүнө 53 доллар 60 центтен иштейт экенбиз. Андан кийинки тарифте 668 доллар салып, күнүнө 133 доллар 60 центтен иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 1688 доллар салып, күнүнө 337 доллар 60 центтен иштейт экенбиз. VIP 12ге чейин бар экен. Өзүңүздөр көргөндөй, акча салып атабыз бул сайтка. 10 доллар салып алдык, анан 2 доллар бүгүн эле чыгарып алдык. Ошондуктан акча салып иштегендиктен риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Анан кошумча реферал чакырып да иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, үч линиядан акча түшүп турат. Биринчи линиядан 8, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Жалпысынан сайт ушундай. Мынакей, бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Бул сайтка биз VIP 1 тарифин сатып алдык, эч кандай бонус жок, 10 доллар салып алдык. Салып, бүгүн эле 2 долларын чыгарып алдык. Сайт азыр иштеп жатат, азыр төлөп жатат. Бирок риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана же болбосо риск кылам дегендер гана салып иштесеңиздер болот. Риск бар болгондуктан, өзүңүздөр көргөндөй, эң кичинекей тариф менен гана иштеп жатам. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.